Үйбүлө мүчөлөрүнүн саламаттыгы үчүн күн сайын тамактанууга азыктардын түрдүү топторун пайдалануу зарыл. Жашылча жемиштерди, дан өсүмдүктөрүн, курамында белок бар азыктарды, буга караштуу эт, сүт жана сүт азыктарын. Күнүмдүк рацион төмөндөгүдөй болушу керек. Жарымы жашылчалар жана дандардан турган азыктар. 1/4 бөлүгү эт, сүт жана буурчактар. Калганы мөмө жемиштер. Эртең мененки тамактанууга балдарга толук бышырылган жумуртка, акшактардан жасалган ботко бышырып бериңиз. Мисалы гречкадан, сулуудан, таруудан же жүгөрү акшагынан. Чайдын ордуна балдар үйдүн айранын ичкенди жактырышат. Ал эми мектепте шамшум жасаганга мөмө жемиштерди, жаңгак же болбосо куругатылган мөмө жемиштерди берсеңиздер болот. Толук баалуу тамактанган балдар мыкты окушат. Алардын дени сак, сабакка көңүл буруусу жакшы жана аракетчил болот. Жашылчалар менен жемиштерде витаминдер жана минералдар көп. Алар адамдын организмин оорудан коргоп, балдардын акыл ээсин жана дене боюнун өнүгүүсүнө жагымдуу таасир берет. Ар түрдүү жергиликтүү жана мезгилдик жашылчаларды колдонуңуз. Колду дайыма самындап жууп туруу үй-бүлөдө жугуштуу оорунун пайда болуусун алдын алат. Ушуга байланыштуу колду өзгөчө тамактануунун алдында, короодо ойноп келгенден кийин, агородто иштеп, малды жайлап келгенден кийин жана ажатканага барган соң сөзсүз самындап жууп туруу зарыл. Үй-бүлөдө тамактануунун рациону ар түрдүү болот. Зарыл. Бир түрдүү тамактануу витамин жетишсиздикке жана аз кандуулукка алып келиши ыктымал. Аз кандуулукту алдын алуу үчүн эт азыктарын, буурчактууларды, жашыл түстөгү жалбырактуу азыктардан жана С витаминине бай ашкөк чөптөрдү, жаңы жашылчалар, мөмөлөр менен айкалыштырып колдонуу керек. Толук баалуу тамактануу принциптерин жашооңузда дайыма колдонуңуз.